Ошол үчүн илимди билген киши болушубуз керек экен, же илимди үйрөнүүчү киши болушубуз керек экен. Илимди үйрөтүүчү дагы, үйрөнүүчү да боло албасак, кулак салуучу болгонубуз да жакшы экен. Укпай, молдоке туура айтат. Шариятта ушундай экен деп, мындай каршы чыкпай, угуп койгондо жакшы экен мында. Угуп, мына ошондойбу деп. Анан ар ким аркылуу угуу амал кылып кете берсек, бул коркунучтуу. Анткени пайгамбар Мухаммад алейхиссалам муну да айткан. Укканын эле айта берген адам, айкын угуп айтып атасыз да. Сизге 5-чи адамдын уккан болушуңуз мүмкүн. Ошондой адамдарга калпычы деген наамды берип кое бергиле деген пайгамбарыбыз. Себеби өзгөрүп кетет экен. Эч ким 100% айтып бербейт экен. Бир адамдан укканыңызды айтсаңыз болот, эгерде сиз мисалы уктуңуз да, койма кулаксыз. Бир алым айтып атат, маселе мондо деп. Баланча китепте, баланчанчы катарында шарият боюнча муну адал экен, арам экен деп, мына өзүм баланча молду деген уктум десе, ошол адам үчүн уксак болот. Анан жок, бирөө аркылуу угуу айланып отуруп, кайра өзүңүзгө келип калышы мүмкүн мисалы. Ошол маселеге сөзсүз алып кошулат экен. Мисалы, бир окуя айтайын ушуга. Эшектин үнү угулса дара сынат деген маселе бар өзү. Эшектин үнү, айкырган үнү бар го. Ошонун үнү ким укса дара сынат деген маселе бар өзү. Анан ошол сөз жайылып кетет элдин арасына. Анан кийин анан кийин бир илимдүү бир молдоке келип калат. Келип калгандан айтат экен, молдоке, менде бир суроо бар. Айылда эшек көп. Кайра даратала берип, эшектер айкырган сайын даратала берип тазадык. Эмне кылабыз ай? Кыйкырбаса экен, анан эшек кыйкырарды эле кулак жаап эле бекинип эле ушундай болуп калдык. Эмне кылабыз десе, эмне болду эле десе, мондо ушундай десе анан окуй. Келгиле окуясын айтып берейин дейт. Ал киши мындай болот экен көрсө. Бир талаада кетип аткан экен. Анан талаада мусафир адамдын суусу ченели билесиздер. Ичкенге анан дарат алганга деп өзүнчө камылга кылып, эки сууну даярдап алып, талаада кетип аткан экен. Колунан эшеги чыгып кетип, эки эшек экен да. Айкырган менен кетип калган экен. Таппай калат. Анан кандайдыр бир жол менен кайра эшеги намаз окуп атканда, анан айда жок да, суусу жок. Таянып алып, анан намазын окуп атып, ат-тахиятка келип калганда, эшеги айкырып кайра кожоюндан берилген эшек экен да бул. Кожоюн кайра таап келип калат экен жана эшеги. Эшек айкыргандан атаң көрө. Мен суум келди деп, даратым таян бузулду да, суу келгенден кийин. Даратым бузулду. Анткени каяктан билдиңиз ошо намазыңыздын ичинде даратыңыздын бузулганын десе, анткени эшегимдин үнүн уктум деген экен да. Эшеги менен кошо суу келген деген. Ошол үчүн окуясы эшектин үнүндө эмес, эшек менен жүргөн сууда болуп атат маселе. Мына ушундай. Ошол үчүн шарият өтө кылдат маселе экен. Өтө коркунучтуу. Мына кече да бирөө маселе сурап атат. Аялым айтыптыр. Сага талак бердим десе, эмне болот десе, 3 талак чөп деп коюптур да. 3 талак түшпөйт ага. Бердим деген сөз, мына сөзсүз талагымды бердим деген сөз. Бүттү, бир талак бердим деген сөз да бул. Бербей эле болуш керек өзү, кереги жок. Бул бале болот. Кайра бириге албай жаман болот. Аш стрейт деп атпайбы? Ошондуктан айтып атканыбыз ошол. Атайын мечиттердин имамдары бар, казиятта фатва бөлүмү бар, муфтиятта. Ошол жака кайрылып, тажрыйбасы бар, айылдарда имам болуп иштеген, областарда имам болуп иштеген, анан кийин муфтиятка келген илимдүү молдокелер бар. Ошолордон сураш керек.